Ассаламу алейкум рахматулла баракатух. 15-ноябрь 2023-жыл. Кара Көл элинен Палестина элине, кудай буюрса, 250 000 сом акча чогулуп калды. Ушул келаткан воскресенье күнкүгө сбор жабылат. Келиңиздер, колуңуздардан келген жардамыңыздарды бериңиздер жана берем дегендер болсо, ушул воскресенье күнгө чейин счет ачык. Воскресенье күнү счет жабылат. Андан ары садака жарыя фондуна, иншаллах, чогулган акчабызды жөнөтөбүз. Азыркы учурда новостиде көрүп турасыздар, канча деген ымыркайлар жөнүндө сөйлөй турган болсок, канча деген ымыркайлар каза болду, 4000ден ашык. Канча деген кичинекей балдар азыркы учурда инвалид болуп калды, канча деген кичинекей балдар ата энесин жоготту, канча деген адамдар ыза көрүп жатат. Келиңиздер, ушул Палестинадагы бир туугандарыбызга колубуздан келген жардамыбызды берели. Кудай буюрса, ушул воскресенье күнгө чейин акча чогулат, андан кийин токтотобуз, акчаны салабыз уже, иншаллах. Номерибизди калтырабыз.